22 мая карата Кыргызстанда COVID-19 вирусун жуктурган 37 жаңы учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. 22 майга карата өлкөдө илдетке чалдыккандардын жалпы саны 1350 адамга жетти. Ошол эле учурда бир сутка ичинде 2714 лабораториялык материал келип лабораторияларга түшкөн. Ошонун 2207 толугу менен иштелип чыкты. Ошол лабораториялык тастыктоолордун жыйынтыгы менен деген ушу өткөн суткада COVID-19 инфекциясы лабораториялык жол менен тастыкталган 37 учуру дагы табылып каттоого алынды. Бишкек шаарынан 6 учур табылды. Нарын областында 21 учур табылып атат. Ош областында 6 учур жана Солилецтен келгендерден дагы лабораториялык иштер жүрүп дагы бир учуру чыкты. Санкт-Петербургтан келген дагы биздин жарандарыбыз бар, билесиздер. Алардын арасынан дагы ошо текшерүүдө дагы 3 учур катталып атат. Анын айтымында Санкт-Петербургтан келген дагы 3 курсанттан коронавирус инфекциясы аныкталды. Муну менен өлкөгө келген жалпы 18 курсант вирус жуктуруп алган. Мындан тышкары Үсөнбаев 14 киши коронавирус жуктуруп алган улуттук онкология жана гематология борборундагы балдар бөлүмүндө абал кандай болуп жаткандыгы тууралуу маалымат берди. Оруп ошол балдар бөлүмүндө жаткан балдар болсо, ал жерден атайын дарылоону өтүп атышкан болчу. Буларды баягы инфекционный больница которгонго деген эч мүмкүнчүлүк болбойт. Ошон үчүн булардын коронавирус оорусунун белгилери байкалган жок. Ошон үчүн ошол жерден атайын биринчи этажда толугу менен атайын стационар ачылып, ошол жерде коронавируска да каршы и өзүнүн негизги оорусуна каршы дарылоону улантып, экинчи этажга ал жерде жанагы лабораториялык жыйынтыктары отрицательный дегендерге өзүнчө которуп чыгып, өзүнчө кармап атабыз. Бүгүнкү күнү персоналдын баары ошол жерге казарменный положенияга, круглосуточный режимге өткөзүлүп, ал жерде толук иштерди жүргүзүлүп атат. Ал эми коронавирус жуктургандардын ичинен 11 адамдын абалы оор, анын ичинен 4 реанимацияда жатат. Бүгүнкү күндө биздин стационарларда жаткан бейтаптардын саны 387 болду. Оор абалдагысы бүгүнкү күнү 11, 4 жандандыруу бөлүмүндө туруп атат. Орточо оор абалда 48 бейтап болуп атат. Канааттандырардык жана клиникасы жок абалда турганы 328, чыгарылганы 949, каза болгондор 14. Белгилей кетсек, бир күн ичинде өлкө боюнча 20 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылды. Адаттагыдай эле ошо бир сутка ичинде бейтапканалардан чыгып кеткен адамдардын саны 20 болду. Бишкек шаарынан 9 бейтап, Нарын областынан 7 бейтап, Жалал Абад областынан 2 бейтап, Баткен областынан 1 жана Ысык Көл областынан 1 бейтап ооруканадан айыгып чыгып, лабораториялык анализдери отрицательный деп үйлөрүнө кетишти. Жалпы республика боюнча бүгүнкү күнгө 949 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Казакстан менен чек аралаш Оренбург облусунун Бузулук районунда талаада калган кыргызстандык жарандар бүгүн 22 майда 9 автобус менен жолго чыкканы маалым болгон. Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин басма сөз кызматынын маалыматы боюнча жалпы 417 жаранды жөнөтүү пландалып, бирок 410 жаран жолго чыкты. Буга чейин Тышкы иштер министрлиги 418 жаран чек арадан өткөнүн билдирген болчу. Россиянын аймагында калган 7 жарандын ичинен 3-үнүн документтери болбогондуктан Россия тарап чек арадан өткөргөн эмес. Ал эми 4 жаран Тажикстандын жараны болгондуктан Казакстан тарап аймагына киргизген жок. Мындан тышкары 12 айдоочу унааларын тралга жүктөп чыкты. Башка айдоочулар мурунку жашап жаткан аймакка жөнөп кетишкен. Учурда Бузулук районунда Кыргызстандын жарандары жок. Бул аймактагы жарандардын биринчи тобу 164 адам 20 майда кечинде учак менен Бишкек шаарына жеткирилген болчу.
Бүгүн парламентте бейөкмөт уюмдарынын финансылык иш аракеттерин көзөмөлдөө жөнүндө мыйзам долбоору боюнча талкуу жүрдү. Ага Кыргызстандын бир катар эл аралык жана мамлекеттик эмес уюмдарынын өкүлдөрү, демилгечилер, жарандык активисттер, өкмөттүн өкүлдөрү катышты. Долбоордун демилгечилеринин бири Райымкулов коммерциялык эмес уюмдар бардык финансылык каражаттары, мүлкү жана кызматкерлердин айлык акысы тууралуу маалыматты тиешелүү органдарга ачык көрсөтүп, отчет бериши керек деген сунушун келтирип жаткандыгын билдирди. Бул мыйзам долбоорунун концепциясы элге маалымат берүүгө жана коммерциялык эмес уюмдардын ишинин ачыктыгын камсыз кылууга багытталган. Мыйзамдын долбоорунда акысыз негизде берилген акча каражаттарын эсебинен иш жүргүзүп жаткан коммерциялык эмес уюмдун жыл сайын Кыргыз Республикасынын өкмөтү аныктаган тийиштүү форма боюнча финансы каражаттарынын түзүлгөн булактары жана анын чыгымдалган багыттары тууралуу маалыматты бере тургандыгы жөнүндө ченемдер сунушталат. Жыйында аталган сунушту колдогондор жана сындагандар да болду. Прежде чем вы вынесете этот законопроект на палату, еще раз продумать, еще раз проговорить вот эти все вот пункты с нашими экспертами, которые конкретно работают в течение многих лет вот именно на поле неправительственного сектора. И вот здесь вот статья 14, вы пишете, что в интересах, что эгерде 2 жылдын ичинде, силер ошону кошуп атасыңар да, 2 жылдын ичинде эгерде отчет бербесе соцфондко, в принудительном порядке закрыть эту НПО. Бир жылдын ичинде. Это и так работает у нас. Зачем вам выносить без конца этот? Анстеле, этот госналоговая инспекция, да, өзүнүн инструкцияларында бар. Могу бүгүнкү күндө сиздер могу өзгөртүп жүрүүдө, буларга келип аткан гранттардын каякка кандай пайдаланып атканы туура ал эл астында көзөмөл болуш керек. Анткени көптөгөн гранттар келет экен, каякка кандай пайдаланып атат, ошол бөлүнгө максатына жетип атабы жокпу, эч бир азыркы учурда биздин өлкөдө айкындуулук жок. Ошондуктан могу өзгөртүү кийип атканын туура деп аксакалдар колдойбуз. Ал эми Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргыз Республикасындагы координатору депутаттарды коммерциялык эмес уюмдар тууралуу мыйзамды кароодо шашпоого чакырды. Okay, thank you, Excellency. First of all, you should thank this committee of the Jagugu. Я хотел бы подчеркнуть, что Кыргызская Республика на протяжении многих лет гордится своим международным признанием демократии, которое процветает свобода собраний, ассоциаций и право на свободу слова. В связи с этим ООН обеспокоена тем, что усилия по внесению этой поправки в законодательство подорвет эту репутацию и отвлекут от всеобъемляющих целей национального развития, изложенных в национальной стратегии развития и ряда других инструментов государственной политики, таких как Кыргыз-Жираны. В связи с этим я призываю вас пересмотреть данный законопроект с учетом полного участия гражданского общества и устойчивого участия гражданского общества в этом процессе. Спасибо большое. Бул арада Ак Үйдүн алдына нааразычылык акциясына чыгышты. Алар аталган мыйзам өзү мыйзам бузуу менен чыгарылып жаткандыгын айтышты. Кошумчалай кетсек, өкмөттүк эмес уюмдардын ишин жөнгө салуучу мыйзамдарды өзгөртүүчү мыйзам долбоору коомдук талкууга январь айынын башында коюлган. Эгер мыйзам кабыл алынып калса, коммерциялык эмес уюм жыл сайын каржы маселелери тууралуу өкмөт аныктаган формада отчет берип турууга милдеттүү болот. Бул талапты аткарбаса, мыйзам чегинде жоопко тартылат. Бишкекте күйүүчү май сакталуучу кампада өрт чыкты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, күйүүчү май сактоочу жайдан чыккан өрт саат болжол менен 11:24 чектөөгө алынган. Өрт өчүрүүчүлөрдүн аракетинин натыйжасында жанындагы кафе жана башка турак жайлар аман калган. Белгилей кетсек, буга чейин Масалиев жана Садырбаев көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан кафеден өрт чыкты деген маалымат тараган болчу. Кыргыз-тажик чек арасында болгон окуядан улам жаракат алган 2 жабырлануучу аскер кызматкерлери бүгүн 22 майда ооруканадан чыкты. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча 3-чү жабырлануучу медициналык кызматкерлердин көзөмөлүндө, анын абалы туруктуу оор деп бааланууда. 19 майда академик Миталип Мамытовдун катышуусунда Бударенко нейрохирургия борборундагы россиялык кесиптештер менен онлайн консультация болуп өттү. Жыйынтыгында бейтапты дарылоо боюнча алгоритм такталды деп айтылат маалыматта. Жабырлануучулар 10 майда Баткен облустук ооруканасынан Бишкекке атайын катта менен жеткирилип, улуттук госпиталга жаткырылган.